Султан садагасы эзелтеден айтылган сөз. Элимде киреше да, чыгаша да пейилде, ак карада бирге жүрөт жанашып. Арамдыктын көлчүгүндө киринбе. 30дагы көйнөк 40та жарашпайт, сымбатыңды бузар көйнөк кийинбе. Баракелде. Эми жазаар акын болбосок да, залкарлар жазган ырлардан жакшы кылып окуган аракет кылайын. Сизди чыгат дегенде кичине ырдан токуй калдым, ошондон айтып берейин. Катарлап куплетти сунган менен калтырайт сүрдөнгөнсүп курган денем. Ыр окуп, чер жазыштым, не арман бар кадимки чечен эжем Нурхан менен. Жаш жүрөк эжесинен жалтанаппы, тайманбай жарыштым деп жар салатпы? Сизге окшош сөзмөр, тапкыч жанга жеткен. Эх, чиркин, жездем чыны кандай бактуу! Жакшы адам жакшы сөздү таап сүйлөйт, жүрөгүңө тумар кылып тагып сүйлөйт. Жаркылдап турган менин балам менен жүрөгүм эргип, мынча күйүп турат. Анткени эне менен баланын да ортосунда махабат күйүп турат. Эжем мени балам деп калды. Жакшы бир толгонуп тиже калдым эле, ошону окуюн. Кебиңиздин шекерине кансам бекен, кыз жигит сармерденде жансам бекен? Болсо эгер мага ылайык бир кызыңыз, сизди эже, апа кылып алсам бекен? Бакытым ашып көккө сызат белем, кудага биз тарапта кучак кенен. Атакем калың төлөп кулду курса, казармаң куда болсун сузак менен. Жакшы ойдун өзү болот ырыскысы, ар кимдин пешенеде уюткусу. Бактыңа сузактардын мөлбөнүнөн жолукса кана экен садагасы. Ылайым теңиңди тапсаң экен, баскан жолдо береке коштосо экен. Тогуз торонун жаманын жакшы кылган сузактын бир сулуусун айтса экен. Жакшы аял кемчилигиң жаап барат, жакшы аял ажарыңды ачып барат. Кемчилигиң жабып, бул турмушта ооматты башыңа да конуп калат. Андыктан жүрөгүңдү абайлагын, сузактын мөлмөлдөрү шустрый келет. Мөлмөлдөр барпынын урпактары, сүйүүнүн түркүн тилин, гүлүн билет. Жүрөгүңдү сактай да аярлай бер, өзүңдү да жакшылыкка даярдай бер. Казармандын бир тонна алтынын калыңына сузактардын камдай да бер. Камдаса камдай эле. Анан эми сүйүү деп калдыңыз. Сүйүүгө туруктуу экенибизди далилдеп, жакшы бир төрт сап окуп берейин. Сүйүү кызык, даамын чындап татканга. Сүйүү кымбат алтын күмүш таштан да. Керек болсо сүйүү үчүн жан берип, айлана алам түбөлүктүү дастанга. О, садагасы, али жашсың да. Сүйүү кызык, кээ даргасыз күлдүрөт, кээ күндөрү жок жериңден күйдүрөт. Бардыгынан кызыктыгын карачы, сурабастан өзгө жарын сүйдүрөт. Сүйүү кызык, кээде араң үлбүрөп, башка үйгө жарык чачып үлгүрөт. Же тамаша, же чындыгын билбейсиң, сурабастан чоочун жарды сүйдүрөт. Эх, сулуулар, отсуңар, отсуңар, алоолонуп күйүп турган чоксуңар. Оттой ысык сүйүү менен мен келсем, оттон күчтүү жалын менен тостуңар. Садагасы, убакыт келет, азыр жашсың, ошол мезгилде ырың өзгөрөт. 60тан ашканда аялың болот башкарма, акыр ая тиктесе апа дейбе шашканда. Гүлдөй назик, суудай тунук аял зат, алтын, күмүш, бриллиант берсек жарашат. Сен эжесиң, сен мээримдүү энесиң, ошон үчүн сүйөм сени, аялзат. Эми ушул жигитке сахнада туруп айтайын: суук көзгө карегин да солутпа, жаман сөзгө көңүлүн да оорутпа. О Жараткан, өзүң берген энчиң бул, өнөр жолдо жан дүйнөсүн толукта.